Сахнада «Амансың бы апаки» аталыштағы пьеса, чармада үйбүлүлүк чыр-чатактар, пикир келишпестиктер, ата-эне менен баланын ортосундагы мамилелер камтылган. Адамды ойлогон мойну, көздөгөн максатына ээ кылган, нугунан тайыпты, сууга түшкөн чамындай Миграцияга уул кыздарын жөнөтүп жол караган апанын турмушу, балдарынын жолун көзөткөн эненин кусалык ой санасы мына ушул спектакльде чагылдырылган. Суранчы Жетимишовтун калемине таандык болгон Амансың бы апаки спектакли жазуучу драматургтун 70 жылдыгына жана чыгармачылыгынын 50 жылдыгына арналып даярдалган. Таасирдүү маанилүү маңызды камтыган бул чыгарманы атайын 70 жылдык мааракесинин урматына эмгек жамааты менен биргеликте даярдап сахнага алып чыгышты. Суранчиевдин замандаштары, саналаштары жана жакындары спектаклге күйөө болуп куттук айтышты. Апаңды сыйлай аласың бы, күйөсүң бы, өзүң кара, болбосо карай турган бирөө тапчу көрөйүн. Куя албайсың бы, чалга сүйлөшөт. Суранчы Жетимишовтун чыгармачылыгы 1970-жылдары башталып, эң алгач Бактысыз аял аттуу пьесасы Алай райондук элдик театрына коюлган. Мындан сырткары жазуучу адабияттагы проза, драма жанрындагы тарыхый чыгармаларды жаратып, Даткайым, Кайдасыңар, Асыл адамдар, Каргаша, Амансың бы апаке жана башка чыгармаларды жараткан. Суранчагайдын жакында Суранчагайыбыз эл жазуучусу деген Nam aldı, özünür dile görsünür gerek bilip okup çıraşınır. Suranchi Жетимишов ağayosun tarıkı romanları var, okusanır gerek. Ayvay, tarıkı romanları, bundan başka dağı çağırmasın. Bu Oşuluttuk Sultan İbrahim Fatındağı drama teatrında Kuat Bey degen piyasasın koyduğumuz. Şol spektaklin bu yerge koyduk. Anan köptögön çağırmalar var, ağayosun bilesiñer. Агайыбыз бул жерде бизде адабий бөлүм башы болуп иштеген жакшы киши. Бул чыгарма социалдык чыгарма. Азыркы замандагы ар бир үй бүлөдөгү болуп жаткан көйгөйдү көрсөттүк. Бул жерде автордун айта турган максаты, ою ушунчалык элге жакын, түшүнүктүү. Себеби ар бир үй бүлөдө ушундай көйгөйлөр жаралып жаткан кезде Суранчакенин эмгеги укмуш жакшы сонун бул спектакль менен былтыр 2021 жылы чыгарып региондорго чыгып райондорду кыдырып элге коюп келдик. Калемгердин жарым кылым аралыгында аталыкпаган ишмердиги мамлекет тарабынан бааланып 2000 жылы Кыргыз Республикасынын Ардак грамотасына, 2001 жылы Жолон Мамытов атындагы адабий сыйлыкка, 2006 жылы Кыргыз Республикасынын Маданият Министрлигинин Кыргыз Республикасынын маданияттын мыкты кызматкери төш белгисине татыктуу болгон. Эл жазуусу деген чоң наандалдым. Бул мени көп нерсеге милдеттендирет. Эми Кудай буйруса, ошо ден соолук болсо Эми чыгармага баягы айтылгандай катуу киришип, жакшы чыгармалар жаратышка аракет кыламын. Бул менин мойнумдагы карыз, ушу эмгегим менен актайын деген ниетим бар. Жаңы жыл алдында президент өлкөнүн социалдык, экономикалык, интеллектуалдык жана маданий потенциалын өнүктүрүүгө олуттуу салым кошкондугу, ошондой эле кесиптик ишиндеги чоң жетишкендиктери үчүн бир катар жарандарды сыйлоо жарлыгы чыккан. Алардын катарында Суранчы Жетимишов, Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Ардак наамына татыган. Жетимишов эл аралык жана республикалык деңгээлдерде өткөрүлгөн Ош 3000 Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 2200 жылдыгы, Оштун азем түндөрү 1999-2000, театр искусствосу достук үчүн ынтымактын тынчтык көпүрөсү 2002, кылымдар карытып баскан Кыргыз көчү 2002 аттуу маданий массалык театрлаштырылган оюн зооктордун сценарийлерин жазган мыкты калемгерлигин замандаштары белгилешти. Ушул наамды учурунда, убагында өзүнүн ээсине тапшыргандыгы үчүн биздин урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичти көп ыраазычылык билдиремин. Бул Суранчы Жетимишовду мен өтө жакындан билем. Тарыхый романдары бар. Мына бул Алтай алкагында жүргөндөгү Ошо мезгилде кыргыз элинин тарыхын чагылдырган сонун чыгармасы бар.
Айтсак, жазуучу, драматург жана сценарист Суранчы Жетимишев Алай районунун Корул айылында 1951 жылы 25 февралда туулган. Ал райондук облустук гезиттерде Кең жылга, Тогуз булак, Султанов, Пушкин атындагы орто мектептерде окуу бөлүмүнүн башчысы, директор Ибраимов атындагы Ош облустук кыргыз драма театрында адабий бөлүмдүн башчысы болуп эмгектенип келген. Автордун тарыхый драмалары жана пьесалары профессионалдык жана элдик театрларда байма-бай коюлуп, көрүүчүлөргө руханий азык тартуулап келет. Айжаңыл Турду Маматова, Каникей Бакытбек кызы, Уран Адишев, ЛТР Ош облусу.